Достор, кийинки автоунаабыз Hyundai Avante, бюджетный вариант, экономичный вариант. Мына, таксиге дагы өтө сонун вариант, өзүңүздөр айдаганга дагы сонун вариант. Чыгарылган жылы 2019, 1.6 объем, газ. Вообще экономичный мынау машина. Чыгарылган жылы 2019, 1.6 объем, газ, цвети серый, көрүп турасыздар. Круговой парктроник бар. Так, и оң тарабынан дагы полностью таза, бир дагы царапина жок, машина без вложения. Баллонун протектору где-то 95% бар. Баасы боюнча сразу айта кетейин, баасы 10 900 доллар. Номер оформлениясы менен, свежий келген, поворот повторитель бар, бесключевой доступ бар. Ички салону полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрокүзгү, бүт баары иштейт. Стикер боюнча 2019, домкратный сиденья. Бисмиллахиррахманиррахим. Так, кнопка старт стоп бар, мультируль, анан бул жагында мультимедиа зонасы, климат зонасы, кондиционер, подогрев передний сиденья бар, драйв мод, кармашка, подстаканник, ручник, подлокотник. Салон полностью таза, бул жагында эч жеринде царапина болгон, тешилген жерлери жок. Лобовойдо трещина жок, таза. Ички салону мынакей, бүт баарын пакетке кийгизип коюптур. Азыр арткы салондорун да көргөзөм. Мынакей, таптаза эшиктин обшивкалары, ички салону дагы таза, протекторлор боюнча дагы сонун. Так, заводской шовтор, заводской герметиктер бүт баары ордунда. Могу жерин дагы ачып көрүп коелу. Капоттун крышкасы да чечилген эмес. Так, заводской герметикте, заводской шовтору полностью ордунда. Газ, көрдүңүздөр да, караңыздар, таптаза. Цвети дагы мощный экен. Так, капоттун болттору буралган эмес, крылонуку буралган эмес, полный родной. Бул жагы дагы буралган эмес. Мотор, коробка идеал, чашка, экран, лонжерон таза, полностью заводской краска. Туугандар, любой проверка деп атат, буюрса, 100% заводской краска дейт. Карфаксы таза экен, свежий келген Кореядан. Буюрса, 10 900 долларго номер оформление кылып берет. Буюрса, телефон номерге байланышка чыга бересиздер, кызмат болсо келе бериңиздер, буюрса, кызматыңыздарга даярбыз. Жакшы, жакшы. Сатабызбы? Болду, мында тартабыз. Туугандарыбызга номер күчтүү го.